Ысык Көл касиеттүү энем менин. Тартпаса тузуң мени, келер бедим? Тарыхтын санжырасын калжагандай, толкунга толуп турат кемерлери. Окшошуп көйнөгүң, ай, көгөргөнүм, өзүңдүн кызың болчу энем менин деп айткан кайран энем көз жумарда көлүмдү көрүп барып, көлүмдү көрүп барып неге өлбөдүм? Чыгардың Манасчынын берендерин, күчүнүн сен чыгардың чеберлерин. Акындан Алыкулга жолдош болуп, таптадың поэзия кемеңгерин. Ыйык Көл касиеттүү энем менин, түбүңө канча тарыхчы көрбөдүң. Жаннатты бейишинда сунса пендем, мен сенин бир тамчыңа, мен сенин бир тамчыңа теңер бедим? Багымдай сен ачпасаң, төгөр бедим? Менемден көрбөгөндөй сенен көрдүм. Өмүрлүк жарымды таап, өрөөнүңдөн сезерсиң көшөгөмдүн көгөргөнүн. Тузумду түгөт салгам эгер менин эл журтум керезимди элер бедиң? Толкуган толкунуңдун үнүн угуп, буйрсун жээгиңде, буйрсун жээгиңде көмөр жерим. Тоңдогу шарпылдактын үнүн угуп, буйрсун жээгиңде, буйрсун жээгиңде көмөр жерим. Ыйык Көл касиеттүү энем менин, Ысык Көл касиеттүү энем менин деп айткан акын Майра көз жумарда көлүмдү көрүп барып, көлүмдү көрүп барып неге?